Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууда ушул тору тай бар, тору кашка, жаныбар. Кашкасы өзгөчө, үч бутак жаныбар. Түйү Таластан келген экен, туугандар, тай. Таза кыргыз жылкы. Тай арыгыраак, туугандар. Султан аке, тай боюнча бир маалымат берип коеюнчу кыскача. Тай Таластан келген. Күндө чыгарып саттым эле бирөөлөргө. Ошо сатылган деп атасыз беле? Анан акчасын которо албады. Анан мына бул бай алып кетти да. Шартына байланыштуубу же? Билбейм, ошо бирөөдө акча бар эле, алыш керек эле деп ала албады окшойт. Ошо. Сатылды деп айтып койгонсуз да сиз, э? Туугандар, негизи тай сатылган экен, элчиликке чалгандарга сатылды деп жарыя кылып койгон экен. Кийин ал киши шартка байланыштуу которо албай калыптыр. Жаныбар. Жеп иштери жакшы экен, э, Султан аке? Законный. Жемчи, жейт экен жем? Жейт, жейт экен. Сиз жакшы бакпапсыз, э? Кичине каралбай калды. Жем жейт экен, жейт, мен өзү жем деп атып, жем жеп баштады. Анан резвый, тез тай. Кыймыл аракети жакшыбы? Жакшы, ден соолугу зор. Ден соолуктары жакшы. Жакшы экен. Болгону бериш керек, э? Каралбай калды да. Буттары, туугандар, таза, төрт буту тең. Өткөндө канча деп баа койдуңуз эле, эми азыр кандай кылып баа коебуз? Өткөндө 80 000 деп чыгаргам. Азыр эми мындай эле берем, акча керек срочно. 70 000. 70 000. Срочно сатылат. Жолуна. Жолуна өтүп берем дейт, туугандар. 70 000 сом коюлду мына ушул тору тай. Туугандар, мына маалыматын алып бердик, кандай болгон, эмне болгонун. 70 000ге коюлду баасы. Кимге жаккан болсо, туугандар, Султан акенин номерин жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыгасыңар. Буту колу кичине кароо керек экен, тайга карап коюш керек экен менет.